Мугалим алгач кесибин, андан соң окуучуларынын берилип сүйбөсө жакшы натыйжа бере албайт. Мугалимдин балдарга чын жүрөгүнөн берилгендигин окуучулар сезишет жана баалашат. Мугалим балдарга ата-энесиндей камкор болуусу керек. Ар бир бала өзүнчө дүйнө. Бардык окуучуңду жакшы, жаман кылыктары менен бирге өз балаңды сүйгөндөй сүйсөң гана ал бала сага жан дүйнөсүн ачып берет. Ал дүйнө ачылганда гана сен ага керектүүнү бере аласың жана андан да өзүңө керектүүнү ала аласың. Дал ушундай эрежелерди бекем карманган мугалим Хусейин Карасаев атындагы Ысыккөл лицейинин кыргыз тили жана адабияты мугалими Үсөн кызы Мээрим. Мээрим эжей аталган лицейде 2013-жылдан бери эмгектенет. Анын бизде башталган эмгек жолу жана бейнеси тууралуу алдыда кеңири сөз кылабыз. Мен бул лицейде, Карасаев лицейинде 2013-жылдан бери иштеп келе жатам. Буюрса, бул лицейге келип калуу себебим мен студент кезде мамлекеттик практика болот эмеспи, мына ошол практикада ушул лицейде өткөм. Анан сабактарымды, ачык сабактарга ошол мезгилдеги директор катышкан. Анан кийин окунуп бүткөндөн кийин мен бул жактын шарты, бул жактын ошо сабак өтүү ыкмасы бардыгы мага жаккандыктан мен кийин бул жакка келгем. Мээрим Үсөн кызы лицейден чоң тажрыйба тапкандыгын баса белгилейт. Өзгөчө ар улуттун өкүлдөрү менен биргелешип билим берүү мугалимдин ар тармактуу тажрыйбага ээ болушуна түрткү. Мисалы, канча эл билсең, ошончо дүйнө тааныйсың дейт эмеспи? Анан биз дагы ошол мисалы бордош түрк туугандардан, мисалы азыр Африкадан келгендер бар, ар улуттар бар. Биз алардан методикасын, ар кандай методикада, мисалы эркин коюу, балага мамиле кылуу, мына ушул жактарынан көп тажрыйба ала алдым. Ошону менен бирге мындай негизи эле сабакта эмес, мындай жашоодо дагы өзүбүзгө бир нече мындай үлгү ала алабыз, сапаттарды ала алабыз десек жаңылышпайбыз да. Ар бир кесиптин күнгөйү менен тескейи бар. Анын сыңарындай азыркы заманда балдардын тилин табуу, алардын талабына көнүп, ошол эле маалда талап кое билүү мугалим үчүн оор тапшырма. 8 жылдан бери кыргыз тилинен билим берип келе жаткан адистин айтымында азыркы тапта көйгөй адабий чыгармалардын окурмандарынын аздыгы. Так, нукура кыргызча сүйлөгөнгө аракет кылышыбыз керек. Бизде мисалы орусча сөздү айтып кыргызча мүчөнү улаган ушул жаман көрүнүш, мисалы ушундай нерселерди токтотуп, анан тилди өнүктүрүшүбүз керек. Ошо адабий чыгармаларды окуп жатканда биз сөздүн маанисин дагы да кененирээк түшүнөбүз, анан колдонууга шарт түзүлөт. Эгерде ал сөздүн маанисин биз кенен түшүнбөсөк, өзүбүз түшүнбөй туруп, анан колдонууга дагы бөгөт болот деп ойлойм да. Бардык кесиптердин төрөсү болгон мугалимдик кесипти аркалап сүйүктүү ишинин ысыгына күйүп, суугуна тоңууга макул мугалим ардактуу кесип артынан көп ийгилик жаратып, алдыңкы агартуучулардан болууну максат кылат. Андыктан ааламга нур чачыратып, жарыкка жетелеп, баарына тегиз тийген күн катары бийиктикте болушуңуздарга тилектешпиз.